Assalamu alaikum, урматтуу замандаштар. Фармацевтика илиминин кандидаты, Сеннамет клиникасынын негиздөөчүсү жана жетекчиси мен Шайлыбек Куркунбаев. Менин байкем түнт, эчтекеге кошулбайт, өзүнчө бөлүнөт, аралашпайт деген суроолор өтө көп келип атат. Өзүнчө кирип кетет, бөлүнүп кетет, жана иш кылгысы келбейт, жактырбайт. Кийинки кезекте ошондой түнт болуп калды деген маселе боюнча көп келгендер бизде көп. Көп учурда биз кандайдыр бир ушундай нерселерге да биз учуруп атабыз. Мен балам дагы сүйлөбөй калды, өзүнчө кирип кетип атат, өзүнчө минтип калды, жактырбай калды деп эле баардыгы жинге аралаштырып эле жин бар дем салдырыш керек, чоочуп калды деген маселелерди коюп, бүгүнкү күнү биз өзүбүз эчтеке кылбай, кылгыбыз келбей алганды көрүп отурабыз. Бүгүн мындай проблемалар көп. Ооба, жактырбай алды, урушуп калды, сүйлөшпөйт, түнт болуп калды. А мындайча жакшы бала эле. Себеби эмне деп издебейбиз. Балким кандайдыр бир семьяда бир туура эмес келишпестик нерселер бардыр. Бирдегеге капа болуп калгандыр. Же ишин алып кетиш үчүн бир себеп керек болуп калыптыр, ага кызыгып биз сурап да койбойбуз. Балабыз ушинтип калды, көкмө баш иштебей калды, минтип калды деп кайра огос бетер басаңдатабыз, көтөрүп койгондун ордуна. Мына ошон үчүн бүгүнкү күнү бизде көңөр эле барып эле ушун жин бар, шайтан бар экен деп эле урлуу токмокко салып эле, молдого салып эле, ар бир молдо түркүн молдорго салып берген ардында биз балдарды менен, же болбосо ошо бир туугандарыбыз менен терең изденип иштешибиз керек болуп калды. Биз анткени бир тууган менен сүйлөшпөй калдык. Ата-эне менен, иниси, агасы, карындашы деген сонун жакшы азилдешип, акылдашып, сүйлөшүп кыла турган иштерди алда качантан бери жасабай калдык. Бул садиктен баштап ошол жак тарбиялайт, мектептен мугалимдер, анан кийин вуздагы мугалимдер тарбиялайт деп отуруп, мынакей бүгүнкү күнү биз өзүбүз психологиябыз бузулуп, кайсы бир нерсе болсо эле башкалардан көрүп, мына ушул нерселерге келип, биз ушундай ойроң болуп, мамилелебиз ойроң болуп турган кез, урматтуу мусулман бир туугандар. Бизде ушундай психологиялык жактан, дем салуу жактан, Аллахтын, шарияттын жолу менен кантип ушул жолго салса болот деген нерселерди биз биринчи келгенден кийин акылдашып көрүп, себебин издейбиз. Урматтуу мусулман бир туугандар, тереңирээк изилдеп көрсө, ал балага кичинекей эле бир жакшы сөз айтып, бир жерден түркү келе турганын аныктап атабыз. Мына ошон үчүн силер биздин сайттан кетпегиле. Биздин баракчаларыбызга кирип тургула. Кандайдыр суроолор болсо тереңирээк берип туруп, ошо суроого жооп алганга биз силерге жардам беребиз. Биздин сайттан ошо кандай жин оорулар бар, жин тайпасында кандай болуп кетет, ошо түнт болгондон кандай түрлөрү бар, анын себептери эмне деген чыкканын биз кененирээк сабак бергенге аракет кылып, силерге жеткиргенге аракет кылабыз. Ошон үчүн бизден алыстабагыла. Кийинки көрүшкөнгөнчө, ассаламу алейкум.